Дача суудагы учак Атамбаевке тандык болуп чыкты. 2017 жылдын 16 январынын таңында Манас аэропортуна жакын жайгашкан Дача суу айылынын эли үчүн акыр заман келгенде эле оор кырсык болуп өткөнү белгилүү. Ошол күнү аталган айылга Кытайдан жүк ташып келаткан түркиялык учак кулап, уйкуда жаткан 35 адамдын, анан дагы учактагы 4 учкучтун өмүрү кыйылган. Көз ачып жумганча болуп өткөн бул кырсыктан ата-энесин жоготкондор, балдарын жоготкон мекендештер сыздап калган. Айрым үй бүлөлөр толугу менен кырсыктын курмандыгы болуп калган. Ошондой эле бул учактагы жүктүн ээси ал кездеги мамлекет башчысы Алмазбек Атамбаевдин үй бүлөсү экени аныкталган. Баарынан да аша ошондо сыздап турган Дача суу айылынын элинин алдына бир жолдо басып барбай койгону шектүү болгон. Ошол кандуу жүктүн ээсин тап, мыйзам чегинде жазасын бериш керек деген коомчулуктун пикири эске алынбай, тескерисинче ал ишти өз алдынга шейликтөөгө алгандар кукундукка алынганы да белгилүү. Анан акыры ал иш тындым болуп калган эле. Ошол кылмыш иши кайрадан жаңданып, Дача суу конушуна кулаган учак боюнча буга чейин жүргүзүлгөн экспертизанын жыйынтыгы кайрадан текшерүүгө алынып жатканын ИИМдин басма сөз катчысы Бакыт Сейитов маалымат булактарынын бирине билдирди. Анын айтымында кылмыш иши толугу менен кайрадан электен өткөрүлүп, башынан иликтене баштады. Азырынча учак кырсыгына байланыштуу эч ким суракка чакырыла элек дегенде кошумчалайт. Демек, кыңыр иш эч качан жабылып калбай тургандыгын ушундан биле берсек болот. Эми Дача сууга кулаган учактагы жүктүн ээси ким болгон коомчулукка ачык дайын болоруна үмүт артып туралы. Ошондой экс Атамбаевдин элге жасагандагы бир кыянатчылыгынын бети ачылат, дейт Кабар инфо газети. Маалымат булагы Калыс медиа.